Кыргыз өлкөсүнөн чыккан дүйнөнүн сулуу айымы 2018 наамынын ээси Сания Шакирова жол кырсыгына кабылып каза болду. Жол кырсыгы 2-июнда саат 21:30 чамасында балыкчы Ананьева Каракол жолунда орун алган. Унаада бир айдоочу жана 2 жүргүнчү болгон. Алар Ысык көлдөн Бишкекти көздөй бара жатып, Чоктал айылынын кире беришиндеги мүрзөнү курчаган дубалды сүзүп кирип, унаа бир канча жолу ала салып кеткен. Сания Шакированын апасы Насипа Мамбеталиева кызынын кырчындай өмүрүн алып кеткен кырсыкка азыр дагы ишенгиси келбейт. Маркум 12-июнь күнү 31 жашка чыкмак. Ушул эметтердин астында мурунку күнү чалган, мага где-то после обеда, наверное. Поговорили так, потом говорит, мам, надо, говорит, поговорить, посоветоваться. Давай хорошо вечером. Все, я как-то вечером замешкалась, и она что-то не позвонила. Ошон менен унутуп калдым, уктап калдык да эми. Вот в тот день я только один раз с ней бир эле жолу сүйлөштүм да. Эртесүнү уктайт, уктаганды жакшы көрөт да кызымчы. Анан кийин укта калсын деп анан 12-ге чейин, 1-ге чейин жөн койдум. Потом уже звонить этсем, отключенный телефонучу. Түшүнгөн жокмун, улам звонить этем, отключенный. Уже вечером звоню, отключенный. Потом я как-то поругала, сообщение написала. Каттасың, аман эсенсиңби депчи. Ни ответа не было. И все, мне ночью звонят, түндө 3-тө. Сания Шакированын эмеси болосу депчи, мамасы болом. Десем, кызыңыз авария болду. Чолпон атадан. Мейли, мен эртең таң атысынан барам деп койдум, вот как-то. В шоковом состоянии, еще сонная же. Анан уже уктай албай калдым. Как это эртең менен барам, кызым авария болуп атса. Деп эле быстро собралась. Кайра чалдым, мен мындай эле келе берейин же машина менен келейинби? Десем, машина менен, анан родственниктер, бир туугандарыңыз менен келиңиз деп койду. Но и то вот ойлогон жокмун да, что жаман кабар окусат деп магачы. Инимди алдым, сиңдимди алдым, бул күйөөсүн алды, ошо на двух машинах поехали Чолпон атага. Ошону ровдосуна киргенде арың уктум да. Ну, она до этого, вот до поездки айтканда магачы, сиңдим экөөбүз отурсак. Ну так, и в шутку, и всерьез кылып айтты да. Күйөөгө чыгам депчи. Анан кийин көргөм ал жигиттин 2 жолучу. Байым день матери да мага момундай букет роза алып келип берген, 101 штук кылыпчы. Анан дагы жана Чыңгыз Айтматовдун эмесине Жамиля спектакль болду. Ошол жерде чогуу мындай со стороны көргөм, ошол жерденчи. А берден уже второй раз я близко көрдүм. Я тебе не разрешу выходить замуж деп. Ну вот она, видимо, мамам ушинтип айтып атса, побоялась, наверное, сказать. Ну, намек-то дала уже, как бы. Ошол көлдөн предложение жасайм деп алып кетиптир да. Мындай кабарды укканда эчтеке териштирген жокмун. Уже мы в шоке были. Кимиси за рулем, кимиси тиягында кимиси экенин чын билбейм да. До сих пор мы не знаем. Эми биякта бүтүрүп алып анан разберемся деп койдум да. Скажите, что с мужем хорошие отношения? Нет. В смысле, бывшим мужем? Да. Нет, он здесь на похоронах. И свекровка приехала. Да. Жолдошу биз уже эмени сиңдим экөөбүз тияктан уже өлдү деп угуп алып келатып, сразу кабар бердик. Он в шоке был. Азыр келип алып кетишинде мени кучактап отуруп ыйлап, мен понедельник күнү келмекмин депчи, у нас там планы были дейт да. Мен жумушка бияка которулайын деп аткам. У них отношения, в принципе, от начала хорошие. Даже с нами. Вот күйөө бала жакшы да, келип кетип турат да. Нет, такого намерения не было, хотя если кто-то что-то говорит. Но они же разошлись же, уже давно же. Ну а так, чтобы не общались, такого нет. Они общаются всегда, разговаривают. Үч баласы менен жашайт, бирок эжеңер менен жашайт тоже. Мы вместе, но она просто работает в Бишкеке. Часто приезжает 2 дня, и она дома, 2 дня и дома, 3 дня дома. Часто она.
Маркум Сания Шакирова акыркы кездердеги жараткан ийгиликтерине кубанып, сулуулук салонунда иштеген кызматкерлер менен дагы бир топ максаттарын ишке ашырууга аракет кылып баштаган. Кичине кезинен чогуу өскөн курбусу Сания Шакирова абдан эмгекчил болгонун баса белгилейт. Биздин балдарыбыз тең куракта төрөлгөндүктөн кийин да балким кудагый болуп калаттырбыз деп дайыма тилек кылчубуз. Менин курбум ар дайым ак көңүл жана сулуу жүзү менен эсимде калат, деди жакын курбусу. Мы с ней с детства, мы вместе росли, мы вместе учились, рядом жили. О ней говорить можно очень много. Такого человека, я не знаю, я, наверное, так смеяться, как с ней больше никогда не буду. Вместе смеялись. Она очень веселый человек. Она очень веселая. Я такая спокойная, но с ней я была совсем другой, правда. Она была доброй, очень ласковой. Она никогда ни разу нас не ругала. Вообще, вот пальцем она нас не трогала. Вот как я помню, по жизни она нас не била, не ругалась. Постоянно была такой заботливой, красивой, такой классной мамой. Бүгүн 4-июнда дүйнө сулуусу Сания Шакированын Сөөгөт Карабалта шаарында жерге берилди. Маркумдун артында 2 кыз, 1 уулу калды. Белгилей кетсек, Сания Шакирова 2018-жылы 28 марттан 4 апрелге чейин Вьетнамдын Нянчак шаарында өткөн турмуш курган эң сулуу келиндерди аныктоочу дүйнөлүк сынакка катышып, дүйнөнүн сулуу айымы 2018 наамын жеңип алган.